Кандай турмушуңуз, жакшыбы? А? Жашооңуз кандай? Жашоо пока нормально. Эмне менен алексиз? Мурун сварка кылат элеңиз, ustaчылык кылат Азыр элеңиз. Жок, болду, өкмөт пенсияга берди, көп катына бербеди. Канча менен чыктыңыз? Ушу жаман эсеби жетпейт, ушу чемоданга баарын сала албайм да ушуну. Эсебиңиз жетпейт. 7000 менен, 7000 менен чыктыбы? 7000 аша алат да. 7000. 7500 сом ушу. 7500. Насип кылсын э. Эмнеге? Той топурга барасыз? Той чакырса барабыз, чакырбаган жерге барбайбыз, ушу эме. Беркинде майда чүйдө иштер кыла бересизби? Кылам да, жүдө кылам да, кандай кылбайт экен. Нишиң бар десе? Ширетчи элеңиз, темир сварка кылчу элеңиз, темир ustaчылык кылчу элеңиз. Оны жүдө кылабыз да, карап оймо чиймеси дегендер бар, оягына бурап, буягына бурап, эме кылып дегендей. Жарыя кылып. Ошол эмеге айтып койгун, Нурланбек. Эме Эмеге? кетти. Жок, ал спикер болбой калды. Желек асылып атат алигиде. Кимди алгаштырабыз деп өлүп атат, уккандырсын. Ооба. Ошол эми сал эмирээк болуп жүрсүн, эми скоростун пастатып жүрсүн. Ошону алып барып көрсөтүп кой, мына киши ушундай деди деп. Ада ынтыла бербесин ана ак үйгө, эмелерге жакындап эле деп. Алики жогорку кеңеште болгон нерсени ояка ташып турат экен да, болуна. Сразу бижи бижи деп ояктан бияка берки депутаттарга айтпайт экен, бияктагын айтып турат экен. Анау депутат мындай деп атат, мына депутат мындай деп атат деп секин айтып турат экен. Нурланга айтып коебуз, айтып коебуз. Ошо көрсөтүп кой, мынаны мынандай деп эле. Мына киши каерде жашайт десе, бул Памирде жашайт экен деп коет. Сизди таба алышпайт, тапса деле сизден эчтеке чыкпайт. Мен бербейм, мына кайтып олар урса, мына ушу думкасын сынатам эми мени ура турган болсо. Сиз футбол ойноп атасызбы дагы эле? Азыр болду, жыйыштырып койдум, болбойт экен ол. Көрөсүз да бирок? Болот, болот, ойносо болот. Лига көрөсүз да, Лига Европаны көрөсүз? Лига чемпиондор. Лига чемпионов. Кубок эмени. Испанский Ла Лиганы көрөсүз? Англичандарды, француздарды, ошолорду көрөбүз. Азыр кайсы футболист жагат, эң жаккан сизге? Жаккандары көп эми. Роналдо. Чыгып атат да эми, көп да. Роналдо. Роналдо бар эми, булар эми эмеси кетти алигидей. Доору кетти. Доору кетти караң. Булардын эмеси. Азыркылардан ким эми? Ямал? Ооба. Ямал. Көп алигиде дагы мындай жаш өспүрүмдөр чыгып атат, өнүгүп атат, алдыга жылып атышат дегендей. Каяктын футболу жагат сизге? Эң жаккан английский премьер лигабы же? Немистердики, англичандардыкы. Испаниянын футболу жакпайбы? Олар эми жагат, Барселона, эмелер, каталондор. Сиз азыр кайсы команданын күйөрманысыз? Мен ошо көп күйөмөн да. Мурун сиз СССРдин футболисттерин баарын билчү элеңиз а? Ооба, болду, олар билгендердин баары кетти наркы дүйнөгө. Азыркылардан кайсы команданы толук билесиз? Кайсы? Кайсы команданы толук билесиз азыркылардан? Азыркы Европанын клубтарынанбы? Алики эмелер бар, например, Германияда болсо эме бар, Бавария бар, Мюнхен Глядбах бар да, анан кийин Штутгарт бар, Кёльн деген командалар бар. Ошо Испаниядан болсо эме, Барселона бар, Атлетика бар. Мадрид. Дагы алиги Реал. Реал Мадрид дегени бар, ошолор аттарына койгон бизде. Ошолор. Немелерден, өзбектердин футболун көрүп каласызбы? Көрөм да. Кандай болуп атат олордуку? Олар чыкты уже эмеге, чемпионатка. Чыктыбы, алдыбы жолдомо? Чемпионат жолдомо алышты. Кечээ жеребьевкада түштү. Португалия менен Колумбияга түштү. Охо. Португалиядан жеңсе, Колумбияны алса. Айтыш кыйын. Казактардыкы кандай? Казактардыкы эми күчтүү. Чыктыбы, чыгып алар? Чыга албады казактар. Чыга албады. Тажикчи? Жок. Тажик алам тынчыды ол. Тынчыдыбы? Катар чыкты окшойт. Катар. Чыкты Иран. Иран чыктыбы? Иракчы? Ирак билбедим аны. Ошо. Азыр эмне кылып атасыз пенсияда? Ошо үйдө эле жүрөм, аяк биякта карап коюп, ушу качан эме болсо экен деп коем да ошо. Той. Той болсо, анан митинг болсо, туура эмес болсо эме кылабыз мына. Барып коесуз. Митинг жок, зээрип калдыңызбы кичине? Митинг болбой эле койсун мына. Алиги ОРТдан чыгып кеткенсиз 2005-жылы. ОРТ. ОРТдан чыккан бул. Жаңылыктар чыгат. Жаңылыктар. Митинг Ошто көптөн бери боло элек, э? Боло элек, мүмкүн эмес болду. Кылбайт да. Кылбасын.